Birele misal Leyle Gaylık Mötünde 8500 kalp var. 1100 adam turakcay salı üçün yer aluğa kezekte turat. Bu yerde Sarıdöş Massivin transformasyonu meselesi 10 yıldan beri çeçilbey kelet. Bizdin sunuş yerlerdi transformasyonu işlerin tezdetü, jana jaŋı konuştardın infrastrukturasın jakşırtu, ayrıkça çekaraga jakın aymaktarda uşul maselege köngül buru. Jogordagı aytılgan köygöylöргө карабай, баткен эли жаркын келечектен үмүт үзбөй келет. Кыргызстандын бүтүндүгүн сактап калуу үчүн башка аймактарга караганда баткен элине эң жакшы шарттарды түзүп, жумуш орундарын түзүп, типтүү бала бакчаларды салып, баткендин элин ошол жерде кармап калышыбыз керек. Жогордагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн биз сиздерди кызматташууга чакырабыз. Өрүк зарым гүлдөп өсүп, чек арабыз бекем болсун. Чек арага чептей болгон баткен элим эсен болсун. Рахмат.